бул жакынкы жайлоолор көбүнчө жаз камал малчылар менен пайдаланат. Анан алыскы жайлоодон келгенден кийин күзгө мал кайрадан ушул жерге келип сарайларда кыштоошот. Курак чөбүн беришет. Аба ырайга байланыштуу эгерде жаан чачын болбой калса мына күнгөй бет бизде батыраак күйүп кетет. Ал жылдары биз тоюпту көбүрөөк топтоого аракет кылабыз. 3 айга март, апрель, майга чейин бирде жайылат, анан кийин алыскы жайыттарга көчүп кетишет. Баардыгы көчөт, э? Баардыгы бирде күнгөй бет кичине ызыктык кылат да мал турбай калат берге. Ортоңку жайытка, алыскы жайлоолорго кетиш болот. Анан күзгө мал сентябрда кайра берге келишет. Кайрадан калың кар жаганча ушул жерде жайгашып анан кийин сарайларында кыштан чыгышат. Көкөй жайыт пайдалануучулар бирикмесинин төрагасы Айстан Касенов жайыттарды туура пайдалануудагы кемчиликтер жана жетишкендиктер жөнүндө биздин каналга айтып берди. Көкөй жайыт комитети 2009-жылы ноябрь айында юстициядан каттоодон өтүп, өзүнчө жайыт пайдаланууучулар бирикмеси болуп уюштурулган. Ал жайыт мүчөлөрү менен биригип, малчылар малдын баасын аныктап, ар бир малчыга малдын санына жараша жер бөлүштүрүлүп, андан соң гана билет берилерин кошумчалады. Азыркы күндө жайыт колдонуучулардын саны 55 каттоодон өтүшкөн. Ар бири менен келишим түзүлүп, иш жүргүзүлөт. Жетишпегени, малчылар ар бири өздөрүнүн үйлөрүнө койлорду малмага салып келип, убара тартышса, эми алдыда чоң жалпы малчылар үчүн малма салууну жайыт комитети пландап жатат. Эгер бул долбоор ишке ашып калса, малдын ылаңы азаят деген ишенчтери чоң. Мындан тышкары атайын техникаларды жана келерки жылы алыскы жолдорду оңдоого кошумча акча каражаттары бөлүнөрүн айтып өттү Айстан Касенов. Аба ырайы жөнүндө айтып кетсем, 2 жылдан бери жаанчыл болуп, малга абдан жакшы болуп атат. Чөптүн чыгышы да жакшы. Биз былтырдан бери мониторинг жүргүзүп жатабыз. Өз мына күнгөй бетте бир участокту алганбыз долоно өзөнүн алдында. Анан былтыр да жамгыр жакшы жаап, быйыл да жакшы жаап, ал өзөндүн сапаты жөнүндө айтып кетсем, жакшы абалда эле экен. Негизи бул күнгөй бетибиз, мына жакынкы жайытыбыз. Ызык болот да жаз камал эле күйүп кетет. Анан жамгыр жаабаган жылдары таза эле бир такырайып эчтеке чыкпай калчу да. Анан 2 жылдан бери кудайга шүгүр жакшы эле болуп атат. Мониторингде аны көрсөтүп атат. Абал жайыттыкы жакшы күнгөй беттики.